Саламатсыңарбы? 2Х11 жана 2Б9 тайпасынын студенттери. Бүгүн 28 апрель 2020 жыл. Дүйнөлүк маданият жана искусство тарыхы предметинен сабагыбызды баштайбыз. Сабак өтүүчү мугалим Абдырахманов Бегалы Касымалиевич. Өтүлүүчү тема: байыркы Америка искусствосу. Сабактын максаты: дүйнөлүк маданият жана искусство чармалары менен таанышуу, эстетикалык билимибизди өркүндөтүү. Американын искусствосу көп түрлүү жана кайталангыс, ар түрлүү стилдерге ээ. Американын искусствосу үчкө бөлүнөт. Биринчиси ацтектердин маданияты, Мексика, түштүк Мексика. Экинчиси майя маданияты, түштүк Мексика, Гватемала, Гондурас. Үчүнчүсү инктердин маданияты, Перу, Боливия, Эквадор жана Чили мамлекеттери. Ацтектер чиркөөлөрүн, имараттарын жыгачтан курушкан, эстеликтерин диний багытта жасашкан, материалдарга жабыштырып жасалган канаттуулардын сүрөттөлүштөрү болгон. Алтын издеп келген испандыктарга ацтектердин зергер жасалган кооз буюмдары жаккан. Майя маданиятында жана искусствосунда үйлөрдү жаныбарлардын фигурасына окшоштуруп курушкан. Фасадтарында кудайлардын маскалары, геометриялык саймалар сүрөттөлгөн. Майя искусствосунда согушка даярдык, согуш маалы жана жеңиштин сүрөттөлүшү темасындагы дубал сүрөттөрү табылган. Инк мамлекети түштүк Америкада белгилүү болуп келген. 15-кылымдын башында пайда болуп, 1532 жылы испандыктарга баш ийген. Инктердин искусствосунда архитектуралык эстеликтерди, күндүн, айдын, жылдыздардын сүрөттөлүштөрүн алтындан, күмүштөн жана баалуу таштардан жасашкан. Бийиктиги 40 метр келген пирамидаларды күмбөз үчүн курушкан. Чоподон жасалган идиштер, согуш сүрөттөлүшү, мергенчилик, баалык уулоо мифтерди чагылдырган сүрөттөлүштөр Америка искусствосунун негизи болгон. Карый адамдардын, жокерлердин жана жаш балдардын башына окшоштуруп жасалган идиштерди жасоо искусствосу өнүккөн. Кийинчерээк айбанаттардын, жер жемиштердин, өсүмдүктөргө окшоштуруп жасалган идиш аяктарды жасоо өнөрү пайда болуп, ал өркүндөй баштаган. Азыркы убакта жогорудагы искусство чармалары көптөгөн дүйнөлүк музейлерде көргөзмөлөрү өтүп, өзүнүн кайталангыс кооздугун даңазалап келүүдө. Үйгө тапшырма: өтүлгөн тема боюнча реферат жазасыңар. Кошумча маалыматты интернет булактарынан алсаңар болот. Чыгармачылык менен изденип, тапшырманы аткаргыла. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.